Бул видео эркектер үчүн эле, эгерде сиз аял киши болсоңуз, көрбөй деле койсоңуз болот. Урматтуу жигиттер, азыр кыш убагында ар кандай жерден дарат алып, ар кандай шарт болуп калат, тамандан сыз өтүп калат, бутту муздак сууга жууп калабыз. Ошол себептен бизде азыр простатит деген дагы оорулар болуп атат. Ошол простатит оору себептен эрлер, анын арты жаман болот, барып врачка көрүнүш керек. Эгерде ошондойлорду алдын алам десеңиздер, мына сиздерге мындай бөрү карагаттан натуральный продукция чыгарып атабыз. Ушунун буга чейинки адамдардын практикаларын ошол окуп көрсөм, ошол именно простатит оорусуна дагы өтө чоң жардам берет экен. Муну ичиши кандай ичет десе, эртең менен ач карын жарым литр ичет, ач карын жарым литр ичет. Ал ичкени күндүз мочегонный болот экен. Анан жана ашыкча вес боло турган болсо дагы, эгерде кимде баягы туура эмес тамактанган себептен, биз эми камыр менен эле эт жей беребиз көбүнчөсү, ошол себептен боорго дагы май болуп кетет экен, бөйрөккө да таш болуп, ошо туура эмес тамактанган себептен. Ошон үчүн кечинде жатаарда жарым литр ичип жатаса, бул тамактын сиңдиришине жакшы. Эгерде дагы кимдин ошо боорунда май, бөйрөгүндө таш жана кан аздуулук болгон болсо, давлениясы болгон болсо, ошондой сокту ичиңиздер. Бир жок дегенде 5 күн, жакшысы 10 күн ичип койсоңуздар, ошол өзүңөрдүн ден соолугуңарга өтө пайдалуу. Мунун, бөрү карагаттын тамыры дагы өтө пайда. Негизи жүрөгү ооругандар ошо тамырын кайнатып ичет. Тамыры эле ошончо пайдалуу болуп аткандан кийин, мөмөсүн өзүңүздөр билесиңер. Бул жерде ошо простатит ооруга, жүрөк ооруга, бөйрөк ооруга, кан ооруларына, нерв ооруларына, кандын кызылын көбөйтөт экен. Бизге Аллах Таала эки нерсени бекер бериптир: убакытты жана ден соолукту. Экөөнүн тең ошо кадырын, баркын билбейт экенбиз. Ошол себептен ден соолугуңуздарды да караңыздар, убактыңыздарды дагы туура пайдаланыңыздар. Достор, эгерде ушул сиропту каяктан алам десеңиздер, Каракол шаарында Эдем маркетинде сатылат. Ошо Эдем маркетинен келип алсаңыздар болот. Баасы болгону 100 сом. Эгерде бир беш ала турган болсоңуз, эртең менен кечинде 5 күн деле өзүңүзгө профилактика кылып коюңуз ден соолугуңузга. Бул өтө коюу, ден соолукка өтө пайдалуу сок. Эдем маркетинде же болбосо өзүңүзгө жакынкы магазиндерден деле карап көрүңүз, балким ашыкчасы болуп калса, ошол жактарда да болушу мүмкүн. Сиздерге кандай кылып жардам жеткиребиз деп колдон келишинче аракет кылып атабыз. Сиздер да ушундай натуральный сок ичиңиздер. Жакшы натуральный нерселерди чыгарып бергенге биз сиздерге аракет кылабыз.